Салам достор, сиздер менен Окутул English. Бул биздин pre-intermediate бир деңгээлинин кезектеги сабактарынын бири. Бүгүнкү сабакта буйрук ыңгай деген грамматикалык конструкция менен таанышабыз. Англис тилинде буйрук ыңгайда кантип сүйлөм түзсө болот бирге үйрөнөбүз. Жалпысынан буга чейин буйрук ыңгай жөнүндө сиздер уксаңыздар керек, укпасаңыздар дагы күнүмдүк жашоодо аябай көп колдоносуздар. Азыр бул мисалдарды көрүп эле байкайсыздар. Мисалы, come in, келгир, have some tea, чайдан ич дейт. Бул сөздөр күнүгө айтылган эле сөздөр, күнүнө 10-15 жолу точно колдонобуз. Буйрук ыңгайды англис тилинде биз imperative mood деп атайбыз. Буйрук ыңгай аты айтып тургандай эле бирөөгө буйрук берген учурда колдонулат. Башкача айтканда, бир кыймыл аракетти бирөөгө кыл деп суранганда, үндөгөндө колдонот экенбиз. Мисалы, open your mouth, оозуңду ач дейт. Негизи буйрук ыңгай аты буйрук деп турганы менен жалаң гана буйрук, өкүм бергенде гана колдонулбайт. Бул бизге сунуштарды жасаганда, сураныч айтканда же кеңеш айтканда дагы колдонулат экен. Мисалы, add some salt, it will be ready. Бир аз туш кош, анан даяр болот дейт. Тамагы даяр болуш үчүн бир аз туз кошотуш деп сунуш берип атат. Smile please, күлүп коюңуз сураныч дейт. Сүрөткө жакшыраак түшүш үчүн кеңеш берип атат. Күлүп кой деп. Бул экөө тең мындай так буйрук болгон жок. Демек, буйрук ыңгай бизде буйрук бергенде, бирөөнү бир кыймыл аракетке үндөгөндө, сунуш же өтүнүч жасаганда, кеңеш айтканда дагы колдонула берет экен. Англис тилинде буйрук ыңгайды биз дайыма экинчи жакка кайрылат экенбиз буйрук ыңгайда сүйлөгөндө. Жактарды бир сыйра эстеп алалы. Бизде 3 жак бар. Биринчи жак биз өзүбүз жөнүндө айтканда, экинчи жак биздин карама каршыбызда турган кишиде сен, сиз, силер дегенде, ал эми үчүнчү жак бул алар деп башкалар жөнүндө, жана жаныбызда эмес, үчүнчү жак башкалар жөнүндө сүйлөшкөндө колдонулат экен. Буйрук ыңгайда сөзсүз түрдө экинчи жакка кайрылабыз дайыма. Эсиңиздерде болсун. Эми буйрук ыңгайдын өзүн түзүш үчүн биз кыргыз тилиндегидей эле этиштин негизин коюп коет экенбиз. Оңой. Этиштин негизи деп эч кандай бөлүкчө, мүчө уланбаган, өзгөрбөгөн бөлүгүн айтабыз. Мисалы, to write, жазуу деген этишти алсак, to деген бөлүкчөнү алып салсак, жазуудан у деген инфинитивди көрсөтүп турган мүчөнү алып салсак, негиз эле калат, кызыл калым турат. Write, жаз. Жаз деп бирөөгө буйрук бердик. Write, жазып баштадым. Дагы бир эки мисалды карап алалы. Этиштин негизи алынган учурлардан. Sleep, уктоо. Бул жерден дагы бөлүкчө менен о мүчөсүн алып сала турган болсок, бизде sleep, укта деп экинчи жакка каратылган этиш болуп калды буйрук ыңгайда. Дагы бир мисалдан danced. Danced, бийледи. Өткөн чакта турат. Бул id мүчөсү уланып, бул эки мүчөнү, өткөн чактагы мүчөнү алып салсак, бизде dance, бийле деген этиштин негиздери эле калды. Азаматсыздар, эми буйрук ыңгайды түзүүдө дагы бир эстеп кала турган нерсе, биз дайыма сүйлөмдүн эсин түшүрүп туруп айтат экенбиз. Буйрук ыңгайда, мисалы, you read, сен оку деп айтпайт экенбиз. Read, оку деп эле коет экенбиз. Мисалы, сен оку, сен тамак жаса, сен жыйна деп айтмай жок, жөн гана этиштин өзүн айтат экенбиз. Сүйлөмдүн эси коюлбайт экен. Кеттик анда мисалдарды карап алалы. Get up, өйдө тур. Help your friend, досуңа жардам бер дейт. Эки жерде тең you get up, you help your friend деген жок. Сүйлөмдүн эси түшүрүлдү жана этиштин негизи эле коюлду. Эч кандай мүчө, бөлүкчөлөр уланып кошулган эмес. Буйрук ыңгайда сүйлөмдөрүбүздү бир аз сылыгыраак кылыш үчүн биз аягына please'ди кошуп койсок болот. Мисалы, give me my bag please. Сумкамды берип койчу сураныч дейт. Эгерде give me my bag деп айтсак, сумкамды бер болмок. Ошону бир аз сылыгыраак кылыш үчүн please'ди аягына улап койсок эле сүйлөм сылыгыраак формада туруп калат экен. Жакшы. Буйрук ыңгайда бирөөгө тыюу салып, эми кылба деп айтыш үчүн биз буйрук ыңгайды терс формага коет экенбиз. Ал үчүн баягыдай эле терс сүйлөм түзүү үчүн этиштин астына do жардамчы этиш менен not терс бөлүкчөсүн кошуп коет экенбиз. Do not этиштин астына. Анан эсиңиздерде болсо, күнүмдүк баарлашууда do not don't болуп кыскарат болчу. Мисалы, don't open that box. Ал кутуну ачпа дейт. Ачпа деп тескери айтыш үчүн open'дин астына, этиштин астына do жардамчы этиш менен not терс бөлүкчөсү коюлду. Анан don't апостроф менен кыскарылып кетти. Кеттик анда терс сүйлөмдөргө тыюу салууга мисалдарды карап алалы. Don't worry, it's gonna be okay. Капаланба, баары жакшы болот дейт. Ойлонбо, капаланба деп don't worry деп атат. Don't drink this milk, it might be expired. Бул сүттү ичпе, бузулуп кеткен болушу мүмкүн дейт. Азаматсыздар. Значит, терс формада сүйлөм түзгөндү үйрөндүк. Эми жалпы буйрук ыңгайда дагы бир эки мисал карап бышыктап алалы.
Close your eyes. I have a surprise for you. Көзүңдү жум. Сага сюрпризим бар дейт, Give me your passport, please. Паспортуңузду бересизби сураныч дейт. Эки жерде тең close сөзү жалгыз эле негизи турат. Экинчи жакка каралган close your eyes, көздөрүңдү жум дейт. Анан give бер дейт, мага паспортуңузду бер. Бирок аягында please турган үчүн биз сылык формага коюп койдук. Бересизби сураныч деп. Жакшы, азаматсыздар, мына ушинтип сабакты аяктадык. Эми алдыда деңгээлибиздин акыркы used to деген сабагына өтөбүз. Кийинки сабактарда жолугушканча бул арада биздин соц тармактарыбыз бар экендигинен кабар беребиз. Instagram, Telegram каналда, YouTube каналдарыбызда көптөгөн пайдалуу маалымат менен бөлүшүп, өзүбүз тууралуу жаңылыктарды айтып турабыз. Катталууну унутпаңыздар. Кийинки сабактарда жолугушканча саламатта калыңыздар.